Кыргызстанда жыл сайын 90 миңден ашык абитуриент университетке тапшырат. Бирок ЖРТ жыйынтыгы боюнча 6000 окуучу гана бюджетке өтө алат. Бул 6000дин катарына кантип кошулса болот? Биринчиден, өзүңө ишенүү керек. Экинчиден, жакшылап даярдануу керек. Үчүнчүдөн, «Жашыл калемдин» ЖРТ жана Манас университетине даярдаган курсуна баруу керек. «Жашыл калем» билим берүү борбору 3 жылдан ашык убакыттан бери өлкөнүн ар кайсы аймактарынан келген абитуриенттерге Кыргызстандагы эң престиждүү окуу жайларынын бири Кыргыз Түрк Манас университетине тапшырууга, ЖРТга даярданууга жардам берип келет. Нарын облусунун Ак Тал районунун Кош Тобо айылынан болом. Өзүм Токтогулдан болом, Токтогул шаарынан. Жалал Абадтан болом. Бишкекте окуу жайымда окуп бүтүрдүм. Курс боюнча айта кетсем, аябай эле эффективдүү курстардын бири жана ошондой эле жалгыз курс деп айта алам. Өтө чоң жардам берет экен мага, мен үчүн аябай чоң жардам болду. Экзаменде дагы кыйналуулар жок болду, экзаменден кыйынчылык жок эле тапшырдым. Анан ошентип Манас университетине өттүм. Акча жагын караганбыз, албетте, курска ишенсе болобу, болбойбу деген ата энелер ойлойт экен да баарын. Анан ошондойлор болгон. Биринчиден, көрөлү деген, анан макул деп көпкө чейин сүйлөшүп, анан бирок убактысы аз эле калыптыр. Ошентип бул «Жашыл калемге» келип баштадым. Биринчи күн келип, анын окуулары дагы жакшы болду, анткени баардык предметтерди, мындай сабактарды, мен мектепте үйрөнбөгөн нерселеримди бияктан бат эле үйрөндүм. Анткени мен химия деген сабактар мен үчүн оор болчу. Анан ошондуктан биякта агайлар дагы аябай сонун берди. Бияка келгенде мен химияга аябай кызыгып баштадым. Анан жада калса таблицасын алып үйрөнүп дегендей. Ушул курстун натыйжасында мен өзүм каалаган факультетиме өтө алдым жана ошондой эле азыр ошол окуп жатам. Жана ошондой эле мен бул курстарды быйылкы бүтүрүп жаткан, кайсы бөлүмгө тапшыраарымды билбей жана ошондой эле эмне кылаарымды дагы, кайсы курстарга бараарымды билбей, Кыргызстандагы эң алдыңкы университет Манас университетине кантип өтүштү билбей жатсаңыздар, анда сиздерге «Жашыл калем» курсу аябай сонун жардам берет. Өзүм каалаган факультетке окуп калган үчүн өзүм даярданып баштагам. Анан рекламаны көрүп калгандан кийин бул жака келип, анан катталып окуп калдым. «Жашыл калем» курсу мага абдан жардам берди. Азыркы учурда дагы ошо курста окуганым үчүн мага абдан плюс болуп атат, анткени сабактарым математика, химия, биология, ушундай сыяктуу сабактар анан мага аябай жардам берип атат. Командабыз ЖРТдан эң жогорку упай алган, Манасты артыкчылык диплому менен аяктаган тажрыйбалуу мугалимдерден түптөлгөн. Биз окутуунун сапатын такай көзөмөлдөп, үзгүлтүксүз сынак тесттерин өткөрүп, жыйынтыгын талдап турабыз. Окутуу күн сайын жүргүзүлөт. Онлайн жана оффлайн форматтар бар, демек өзүңүзгө ыңгайлуу форматты тандай аласыз. Негизги окутуудан тышкары убакытты башкаруу, финансылык сабаттуулук, кесип тандоо боюнча иш чараларды өткөрүп, окуучуларыбыз менен тимбилдингке чыгып турабыз. «Жашыл калем» бул жөн гана билим берүү борбору эмес. «Жашыл калем» ийгиликтүү келечекке таштаган алгачкы кадамың.